Bugün 20 dekabrda Jogorku Kengeş mamlekettik tuunun elementterin özgörtüü jönündögü mıyzam долбоорун дароо 2-чи жана 3-чү окууда кабыл алды. Силердин баарыңыздарды мамлекеттик туунун оңдолушу менен куттуктайм. Бул эч кандай өзгөртүү эмес, бул оңдолуу. Урматтуу депутаттар, мен ойлойм, парламент легендарлуу парламент, легендарлуу парламент деп эле кайталай бергенден эч натыйжа жок. Ар бир доордун, ар бир мезгилдин өзүнүн легендасы болот. Мен ойлойм, бүгүнкү парламенттагы, бүгүнкү чакырылышта парламенттагы сөзсүз ушул мамлекеттик тууну оңдогон парламент катары легендарлуу болуп калышы толук мүмкүн, урматтуу депутаттар. Андыктан баарыңыздарды куттуктайм. Ар кандай ача пикирлер болду, ачуу сөздөр болду. Айрыкча менин дарегиме коомчулук тарабынан көптөгөн сын пикирлер айтылды, бирок мен анын баарын мыйзам ченемдүү көрүнүш деп кабыл алам. Катуусу да болду, орунсузу дагы көп болду. Мен аны ачык айтып коюшум керек, бирок мен эч кимисине жооп берген жокмун. Бирок мен ойлойм, мына жооп ушул деп ойлойм, татыктуу жооп болду деп ойлойм. Урматтуу депутаттар, баарыңыздарды куттуктайм. Белгилей кетсек, жыйында мыйзам долбоору дароо добуш берүүгө коюлуп, экинчи окууда 58 депутат макул, 6 депутат каршы добуш берди. Үчүнчү окууда 59 депутат колдоп, 5 депутат каршы чыккан. Туу боюнча мен азыр каршы деп добуш бердим. Жалпы 90 депутаттын арасынан 5 депутат азыр итогун көрүп каршы деп бердик. Бул менин жарандык пикирим. Бул деген сөз туунун өзгөртүп аткан демилгелери жаман ойду преследовать этпесе керек. Алардын деле пикиринде мамлекетти жаңылануу өнүгүүсү болун деген пикир болсо керек. Бирок парламентарий катары менин пикирим ушундай болду. Туу ошомойдон кала берсин деген. Макул бердим. Эмнеге? А кичи курултайда президент түшүнүп айтып койгон, бул президенттин эмес политикалык колдоп атабыз да. Ошон үчүн жарымысын колдоп атат, жарымысын колдобой атат, бирок анча чоң өзгөртүү болгон жок да. Ошон үчүн президент өзү түшүндүрүп айтып койду эмне себептен. Ошон үчүн депутаттардын көбүнчө ошон үчүн добуш берип койгон окшойт. Желекти өзгөртүү боюнча мыйзам долбоорун спикер Нурланбек Шайкиев менен депутат Улан Примов жазып, сентябрь айында коомдук талкууга коюшкан. Анда документтин максаты өлкөнү мамлекеттик башкы символдорунун бири болгон тууну жакшыртуу экендиги белгиленген. Жаңы сунушталган вариантта кызыл түстөгү туунун ортосундагы күндүн нуру толкун сымал эмес, түз берилген жана нурлар өзүнчө бөлүнгөн. Түндүктүн элесиндеги 3 чамгарак төртөө болуп өзгөргөн. Бул демилге коомчулукта катуу талаш жаратып, талкууга алынган. Ал эми президент Садыр Жапаров 16 декабрда 2-чи элдик курултайда тууга өзгөртүү киргизүү демилгеси ага таандык экендигин билдирген. Мамлекет башчы залда отургандардан бул сунушту колдоп берүүнү суранган. Кошумчалай кетсек, бул арада Ала Тоо аянтындагы желек бүгүн болгон катуу бороондон улам айрылып калган. Бишкек мэриясынан билдиришкендей, айрылган желек ошол замат алмаштырылган. Кемпироват иши боюнча айыпталгандар жана алардын жактоочулары бүгүн 20 декабрда 1 май райондук сотунда президент Садыр Жапаровдун курултайда өздөрү тууралуу айткан сөзү боюнча билдирүү жазашты. Тор сот процесстери ачык болуш керек. Ошондо баары билинет. Ким эмне кылып аткан, кандай кылып аткан, эмнеси бар, эмнеси жок. Дагы бир нерсе, бизде эч кандай бир башчы жок. Мен үчүн, мисалы үчүн, мен өмүрүмдө башчы болгон эмес. Мен эч кандай башчыны түзүп атпайм. Бизде ошол комитетти түзүп атканда эч кимибиз башчы кылабыз деп добуш берген эмеспиз. Үчүнчүдөн, Жогорку соттун төрагасынын сөзүнө да айтып коеюн. Бул алдагы мамлекет телевидениясынан жооп берип атат. Соттор өткөрүлбөй жатат, анткени келишпейт деген. Бул дагы жалган, бул туура эмес. Адвокат Кантемир Турдалиев президентке туура эмес маалымат жеткирилген деп эсептейт. Менин оюмча бул жерде президентке туура эмес информация маалымат берилген. Ошол жана укук органдарынын иш боюнча адвокат бир жылдан ашып калды, катышып атабыз, иш менен толугу менен таанышканбыз. Ал иште эч кандай кандайдыр бир чет өлкөнүн мамлекеттин
өкүлчүлүгү, элчилигинин атына не чыккандай бир баягы бийлик үчүн да болгон эмес, эчким жана жерде кеңдер аракча соттолотконда эч кимси ал бийликтин атында болгон эмес. Эгерде ошондой эме боло турган болсо, бул деген өтө оор кылмыш болуп эсептелет. Бул деген башка мамлекеттин суверендүүлүгүнө каршы жасалган иш болуп калат. 16 декабрда экинчи элдик курултайда президент Садыр Жапаров Кемпироват ишин уюштурган башчысы бар экендигин, ал чет өлкөлүк элчисинен акча алгандыгы аныкталгандыгын билдирген жана ушундан улам сот жабык өтүп жаткандыгын айткан. Кыргыз-өзбек чек арасындагы Кемпироват суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жаткандыгына каршы пикирин билдирген 30 жакын саясатчы, активисттер 2022 жылдын октябрь айында кармалган. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 11 тергөө абагында отурат, калгандары үй камагына чыккан. Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы ишке жашыруун грифин койгон. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Жогорку Кеңештин мурдагы депутатынын уулу Кримтөөл Камчыгөлбаевдин кылмыштуу кирешелерин адалдоого шектелип кармалгандыгын маалымдады. Мекеменин басма сөз кызматы 20 декабрда тараткан маалыматтын алайык шектүү 6 декабрда кармалган. Ага кылмыш жаза кодексинин 222 беренеси кылмыштуу кирешелерди адалдоо менен айып тагылып, октябрь райондук сотунун чечими менен номер 1 тергөө абагына камалган. Шектүү Гөлбаевдин ишмердиги кылмыштуу экендигин билип туруп, өзүнүн атына катталган чоп куттуу Lexus LX 570 автоунаасын Гөлбаевка жана башка уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнө пайдаланууга берген. Шектүү камчы Гөлбаев менен үй бүлөлүк жакын мамиледе болгон, анын спорттук жана башка иш-чараларда каржылап келген деп жазылат маалыматта. Коопсуздук кызматы тергөө учурунда Дубай шаарындагы Бизнес Бэй деп аталган тандалган аймакта кармалган жаранга таандык 24 батири бар экендиги аныкталгандыгын, батирлердин жалпы баасы 4,5 миллион долларга барабар экендигин кошумчалады. Учурда атайын кызматтын Чүй облустук башкармалыгы Көлбаевка таандык мүлктөрдү мамлекетке кайтаруу ишин улантып жаткандыгын кабарлады. Айрым маалымат каражаттары кармалган жаран Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты ишкер Динара Исаеванын уулу Азиз Мырзаев экендигин жазышууда. Кыргызстанда сасык тумоого чалдыккандар улам көбөйүп жатат. Бул тууралуу оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинен билдиришти. Маалыматка караганда соңку бир аптада тумоолоп дарыгерлерге кайрылгандардын саны 11,575 адамга жетти. Бул ага чейинки аптага салыштырмалуу 43,4% көп. Бирок өткөн жылдын ушул убактысына караганда 4 эсе аз экендиги маалыматта белгиленген. Мунун алдында саламаттыкты сактоо министрлиги Бишкектеги балдардын шаардык клиникалык тез жардам ооруканасына бейтаптардын агымын тескөө максатында 8 мобилдик госпиталь орнотулгандыгын кабарлаган. Мекеме билдиргендей, акыркы күндөрү балдардын түрдүү оорусуна байланыштуу бейтапканага бир суткада 451 бейтап кайрылса, анын ичинде 51 бала ооруканага жаткырылган, калганы дарыгердин кеңешин алгандан кийин амбулатордук дарыланууга жөнөтүлгөн.